Биз көңүлүңүздү компьютердик тилдерди билүүгө бургубуз келет. Компьютер жана гаджеттер заманында жашап жатабыз. Аларды программалоо окуу менен жазуу сыяктуу негизги муктаждыкка айланууда. Быйыл биздин өлкө планетанын эң масштабтуу билим берүү иш чарасына кошулат. Коддоо сааты — программалоо боюнча базалык билим алуу мүмкүнчүлүгү. Кодду ар бирибиз жаза алат. Бир саат ичинде эле ар бирибиз код жаза аларыбызды үйрөтөбүз. Сенин каалооң кана керек? Код жазуу — бул техникага эмне кылышты айтуу. Муну үйрөнүп, тажрыйбалуу колдонуучу болобуз. Бул кичүүлөргө гана эмес, улууларга да кызыктуу жана көңүлдүү. Мага келечекте кереги тиет деп ойлойм. Код сааты. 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 Программалар менен оюндарды колдонуу эле эмес, аларды жарата билүү да керек. Балким, сен жазган программа биздин өлкөдөгү көптөгөн адамдарга жардам берет. Алардын жардамы менен биз маселелерди ылдам жана эффективдүү чече алабыз. Программалоо сабактары мектептерде жетишпегени анык. Бул заманбап билимдердин компоненти, өлкөнүн өнүгүүсүндө абдан маанилүү. 5-декабрдан 11-декабрга чейин Кыргызстанда өзүнүн код сааты өтөт. Код саатына кантип катыша аларыңды Фейсбуктагы Hour of Code баракчасынан биле аласың.